Икрам Нышанов аттуу жаранды айылдаштары кечээ күндүзгү саат 11:00 чамасында күч колдонуп үйүнөн алып чыгып кетишкен. Көп узабай 1,5 саат аралыгында оор абалда аймактык ооруканага түшкөн. Бейта оор жараттан жандандыруу бөлүмүндө колу буту сынган, баш сөөгү жабыркап, операция менен баш сөөгүндөгү шишик алынган, колунун манжалары сындырышкан, бутуна тийген ок жан баш сөөгүн сындырып кеткен. Жараттан улам бейта эсине келе элек. Так, операция учурунда дагы акыбал аябай оор болуп турду. Мен өзүм да катыштым операцияга. Кан басымы стабилдүү болбой атты. Биз стабилдештирдик кийинирээк. Азыр бейтап азыр аппаратта жатат, демалдыруучу аппаратта. Состояниясы азыркы мезгилге дагы стабильный тяжелый деп айтабыз биз. Бул кылмыш ишине шектелип, Мирмахмутов айыл өкмөтүндөгү 3 бала кармалган. Алар 48 мен карыз акчаны доолап, ортодогу кайым айтышуудан келип чыкканын билдиришкен. Бирок жабырлануучунун жакындары мындай билдирүүгө ишенишпейт. Алла берсин, эн өмүрүн берсин, агер неме болсо убалыга карадашы болорду. Аш биз суранып калабыз мына достордон. Жакшы кылып низам чекинде аш туура эч берсе жакшы болар эле. Өзү акыбалын көрдүлөр. Энди обязательный пул үчүн мынчалык болмайт дейби, туурабы? Окуяга карата кылмыш иши козголуп, далилдүү буюмдар табылган. Мындан сырткары райондук милиция башка версиялар менен дагы териштирүү ишин жүргүзүүдө. Эки жаран 1996 жылы туулган, ал эми бирөө 1997 туулган 3 жаран кармалды. Алардын ошол кылмыш учурунда пайдаланган Honda сери үлгүсүндө автоунаасы кармалып, ичин текшерген учурда 2 дана узундугу 1 метр 10 сантиметр болгон темир арматура, анан иж 17 үлгүсүндөгү 16 калибрлүү аңчылык сайсыз куралы кыскартылып кесилген, ошо далил буюм катары алынып, азыр топтолгон материалдар нокатронун иштер бөлүмүнүн кылмыштарды жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, 138-чи беренен негизинде кылмыш иши козголду бүгүнкү күндө. Болгон окуя аймактын тургундарын сестенткен. Мындай жагдай айылда буга чейин да катталып, ичира келишип алышканы айтылат. Язбалуумдан чачышып, мен алып кетишипти. Алып кетип, барып, бир толого барып урушупту. Бул Ноокат шаарында бир жолу болгон жок да. Буну биз юрт башыбыз президентимизден сурайбыз, шуну мизам чекиде чыроолук кылып жеч беришин сурайбыз. Бул арада Ош шаарында асманга ок чыгарган балдардын тасмасы тараган, аны иликтей келгенде травматикалык тапанча жеке коргоо агенттигинин кызматкерине таандык экендиги аныкталган. Өзгөн шаарында жайгашкан Акбарс Азия аттуу жоопкерчилиги чектелген коргоо агенттигинин кызматкери Ринат аттуу жарынга таандык болгон курал адамдын травматикалык МП-471 үлгүсүндөгү тапанчасын алып туруп, анын досу Улук деген бала асманга аткандыгы аныкталды. Катталган окуялар коомчулуктун үрөйүн учурууда. Оштогу кок алаңдын таасири үчү элек дешет. Анткени ошол учурда куралдар эл арасында сакталып турат деген таризде. Мен ойлом, ошо уруксаты барлар муну аткан жок да, көбүнчө уруксат жок таратат. Уруксат жоктор баягы тополоңдордо калып калган куралдардан алып калышы мүмкүн булар. Ошон үчүн дагы бир ошо баарды келди, ошо баягы тартипке такалат, ошо ыйманга такалат. Ноокат районунда мындай кылмыштуу окуя өткөн жылы да катталган. Анда Гулистан айылынын тургуну айылдаштарынын ур тепкисинен каза болгон. Ал боюнча 16 бала кармалган. Мындан улам айылдагы криминалдык көрүнүштөргө таасирдүү колдоо бар экендигинен шектенишүүдө. Коомдук жайларда курал колдонуп, бейбаштык кылгандарга карата мыйзамда 40 000 50 000 чейин жаза чарасы каралган. Андан сырткары коомдук иштерге тартылат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7-канал, Ноокат району.